Кыргыз киносу дагы бир мыкты фильмге толукталганы турат. Жакын арада Манастын уулу Семетей тасмасы учурда тартылууда. Дал ошол фильмдин креативдик продюсеру менен маектешебиз. Нурлан Мамакеев, саламатсызбы? Нурлан мырза, эң эле алгач ушул долбоор тууралуу сурагым келип турат. Бул долбоор кимге таандык, режиссеру ким, кимдин идеясы? Бул долбоорго мен кошулуп калганым жакын арада эле кошулуп калдым. Аябай эле кыска мөөнөттүн ичинде кошулуп калдым. Мага биринчиден техникалык жактан биздин компания менен кызматташып алып деп Өмүрзак байке генеральный продюсер келген. Анан келип сүйлөшүп отуруп эле мен өзүмдүн баягы ой пикиримди айтып баштадым да. Могу жерин мындай кылыш керек, анда байке, анда могу экшн сценалар көбүнчө баягы тарыхый кинолордо экшн сценалар аз болуп калат, массовкалар аз болуп калат. Анан биздин студияда ушундай VFX жасаган балдар бар. Ошол жагын кандай кылып атасыңар, кимдер менен иштешип атасыңар деп сурашып туруп эле анан байке аябай сенин ойлоруң жакшы экен, биздин команда кошул деп калды. Мен колумдан келген баягы колдон келишинче ушул тасмага колдоо көрсөтүп, ушу тарыхый кинодон ушундай чоң байкелер менен аралашып, профессионал режиссерлор менен, актерлор менен аралашып, ушуга бир кандайдыр бир тажрыйба алайын деген ой максатта ушул командада азыр эмгектенип жатам. Бул тасманын режиссеру, баш режиссеру Эгемберди Бекболиев деген агабыз, байкебиз режиссерлук кылып атат. Айбек Жаңгазиев башкы оператор. Дагы жаш таланттуу операторлор дагы бар. Ар кайсы сценаны, кээ бир сценаларды башка операторлор да тарткан эмелер болуп атат. Чоң сценаларды 2-3 оператор тартканга туура келип атат. Кыскасы ушундай чоң команда менен Өмүрзак байке чогулткан чоң команда менен азыр эмгек кылып атабыз. Эң эле алгач көпчүлүгү ушул суроону берип атат. Бул мамлекеттик проектпи же жеке менчикпи? Мамлекеттикке мен билишимче, мен мамлекеттикке тиешеси барбы, мамлекетке тиешеси жокпу мен айта албайм. Бирок мен билишимче бул Өмүрзак байкенин долбоору. Мен угушумча, мен түшүнгөнүм боюнча туура түшүнсөм, биздин президентибиз Садыр Жапаров колдоо көрсөтүп атат. Анан Казакстандан да казак фильм менен келишимдер бар экен, ал жактан дагы костюм жагынан, реквизит жагынан колдоо көрсөтүлүп атат. Жана ошондой эле Турция мамлекетинен дагы ушул тасмага өз салымыбызды кошобуз деген дагы сүйлөшүүлөр бар экен. Баш аягы $1 миллион да ашыгыраак болот го бунун бюджети себептен аз башталганда баягы план боюнча бир нерсе башталат, анан жумуш башталганда баягы биз билбей калган чыгымдар өтө көп болуп атат. Мисалы үчүн массовкалар биз бир күндө тартып бүтүрөбүз, Кудай буйрса деп аткан нерселерди 2-3 күнгө тартып созулуп кеткен күндөр болуп атат. Бирок жакшы, азыр план менен келе атабыз. Буйрса мен ойлойм жакшы тасмалардын бири болот деп. План боюнча сүйлөп калдыңыз. Качан жыйынтыкталат, качан башталды, анан премьерасын качанкыга пландалып атат? Өтө оор долбоор, өтө оор суроо, буга жооп бериш өтө кыйын. Быйыл күзүндө деп атабыз, Кудайым буйрса бир 60-70 сменага барып калат го дейм, съемочный. Анан монтаж бар, анан кийин графикасы бар. Ошондо билинет да качан кино даяр болорун. Быйыл чыгарабыз деген ой бар. Ушул актерлор ким, башкы ролду ким жаратып атат, бизге белгилүүбү? Аны ошол актерлор менен иштеген адамдар жооп берсе туурараак болот го дейм го. Кыргызстандагы мындай бүт эле профессионал белгилүү театрдын актерлору, кино актерлору катышып жатат. Жада калса массовкага дагы мындай профессионал актерлор келип атат. Себеби массовкада дагы мындай биринчи планга эмоцияны көрсөтө турган сценалар бар. Ошол жерге актерлорду чакырып келип атышат да, актерлор менен иштеген адамдар бар. Мен көбүнчө учурда технический жагын, анан ушул графика жагын карап иштеп атам да. Эрдик да бул. Мындай кинону тартам деп айтыштын өзү эле бул чоң эрдик да. Мен аябай таң калдым, байке мындай күчтүү адам экен да. Мен тартам, мен кылам, мен жазайын деп команданы чогултуп, бардыгын ар бир ошо командада иштеп аткан ар бир адам менен сүйлөшүп, өзү чукап, мисалы үчүн продюсерлер көбүнчө учурда съемкага барбайт эле го. Өмүрзак байке башынан аягына чейин ошол жерде жүрөт. Эң эрте ошол барат, эң кеч ошол кетет. Аябай күйүп бышып ушул киного мындай чын жүрөгү менен, чын дили менен эмгек кылып атат да.
Анан эч кимди тартпай баардыгына макул деп актерлор менен деле, техниктер менен деле, операторлор менен деле баардык командага мындай өзүнүн балдарындай мамиле кылып да макул мындай кылалы хорошо деп. Анан аябай чечкиндүү байке экен. Мен ушу чечкиндүүлүгүнө аябай таң калдым. Көп ойлонбойт, көп сүйлөшпөйт, отуруп туруп эле тарс жүргөн иш экен да. Так, все, бүттү, кеттик деп эле тарс иштерди жазып атат да. Тиги керек, бул жетишпей атат байке. Бул азыраак болуп турса, все азыр чечебиз деп заматта ошол маселелерди чечип берип атат да, продюсер катары. Коомчулукта берилген суроо, эмне үчүн Манасты тартпай туруп биринчи баласын Семетейдин тасмасын алды деген суроо. Балким байкенин ордуна жооп бере албайм, Өмүрзак байкенин ордуна мен жооп бере албайм, бирок айтып атпайм, бул тасма башталып калгандан кийин мен кошулуп калдым. Съемканын алдында, эртең съемка деген күнү мен кошулуп иштеп баштадым да бул долбоордо. Анан эмне себептен ушундай кылып атканын мен чын айтканда билбейт экенмин. Балким кичине дагы тажрыйба алып алсакпы деген ой менен кылып атабы балким. Бирок мага абдан жакты тарыхый кинодо өзгөчө Манас темасында иштеген кадимкидей биз бир сценасын тартып аттык. Чоң массовка, аябай көп аттар менен, анан кичинекей бала ат чагып келип Семетей келе атат дегенде кадимкидей жүрөк мындай дүркүрөтө турган сцена болду. Эми азыр айтыш кыйын, баардык нерсенин баарын экран көрсөтөт да. Бул проект аягына чыгабы, жыйынтыкталабы, анткени эл оозунда элек жок дейт. Эми бул тасма кайрадан токтоп калышы мүмкүн, тартылбай калышы мүмкүн деген да сөздөр болуп атат. Бизде сөздөр боло берет, ар кандай сөздөр боло берет. Бизде азыр долбоор токтоп кала турган мындай эч кандай себеп жок, эч кандай негиз жок. Неге токтоп калат деп атышат. Күнүгө тартып атабыз, кээ бир күндөрү мына аба ырайына байланыштуу, мисалы үчүн бүгүн съемка болбой калды, жаңы жаап. Бирок мен ойлойм, эчтеке карабай кинону бүтүрөбүз деп. Тарыхый тасмада көбүрөөк тарыхый жерлер тартылат. Кыргызстандын Кооз облусун түшүш керек. Кайсыл региондордо, кайсыл аймактарда тартылат? Биз Чоңкурчакта бир жумадай иштеп келдик, ал жакта. Сонун тоолордун арасында, карагайлардын арасында сонун сценалар тартып келдик. Гүлдө тартыла турган сценалар бар, батальный сценалар. Анан өтө көп локациялар бар. Кыргызстандын баардык мындай кооз жерлерин көрсөткөнгө аракет кылып атабыз. Мындай бир кичинекей үңкүрдө тартыла турган бир сцена бар экен, ошон үчүн Төбө Шыга чейин баратышат да. Бир жакшы үңкүр таптык, локация таптык. Анан мындай шашып эптеп бүтүрөлүк деген такыр ой жок. Кылдаттык менен шашпай, режиссерлор дагы, операторлор дагы мындай өтө жоопкерчиликтүү мамиле кылып атат да бул тасмага. Мисалы үчүн биз жаштар биз көнүп калганбыз. Давай бат-баттан тарс сүйлөшө калып, бат-баттан иштеп, бат-бат көнүп калганбыз. Бул жакта андай эмес да, эртең менен эртең 8-де келип, баарын кийинтирип, сакалдарын чаптап, кийимдерин таңдап, жакпай калса өзү алмаштырып, бир эмес 4-5 башка костюмерлер биригип, кыскасы чоң жумуш болуп атат. Анан сценаны тартып бүтүп, эгерде мына канаттагандар алат, жакшы, мына жакты болду десе, болду токтотуп атышат. Болбосо жок, дагы бир жол деп кайта иш кылып атышат да. Мен таң калдым, бир күндүн ичинде биз көнүп калганбыз, 5-6 сценаны тартыпчы. Бир күндүн ичинде бир эле сцена тартылган күндөр болуп атат, кээде бир сценаны 2 күн тартқан күндөр болуп атат. Жана айтып калдыңыз го, Чоңкурчакта тартып келдик депчи. Анан социалдык тармактарга кайрадан ызы чыгып атат, ар ким ар кандай сөздөрдү айтып атат. Анан ушул Семетейди тарткан чыгармачылык топ артынан таштабай кетиптир деп дагы сүрөттөр менен кошо чыгып атат. Ал тууралуу мен жооп берип коеюн. Өмүрзак байке жакында эле телевиденияга барып интервью берип айтты. Азыр кино менен алек болуп ошол нерселерге жооп бергенге да убакыт болбойт депчи. Эч ким айткан жок. Ошол съемка болор күнү биз келип ошол жерде бар мусордун баарын тазалаганыбызды эч ким айткан жок. Ошол жерде анча-мынча таштап кеткен, эс алуучулар таштап кеткен мусорлордун баарын жыйнап, эми бизге площадканы тазалаш керек да. Тарыхый тасма болуп аткандан кийин
ошол жерди тазалап, анан боз үйлөрдү тигип, анан кийин съемка кечки 8-дерде бүттү. Биз боз үйлөрдүн баарын жыйнап бүтүп, анан мен билишимче биздин администратор кызыбыз ошол уборкага деп ошол жердеги фамилия атынан бери айтып атышкан, азыр эсимде жок. Бул нерсе кечинде съемка бүттү. Эртең менен жыйналып баштаган. Ошолор машинаны таап, ал аябай өйдө жакта толду. Машинаны таап, балдарды таап, ошол жерге машинаны алып барып, биз 2 локацияда тартканбыз. Өйдөрөк жактан, кичине ылдыйраак, жайытыраак жерде тартканбыз. Ошол жерди жыйнагыча сүрөткө тартып алып туруп, анан бизди соц тармактарга аябай мусор кылып кетишти, бул команда ушинтип кетишти деп аябай жазып атышат. Биз кино тартылып баштады деген маалыматты аз эле редакциялар жазып чыгышты да. Бирок мусор таштап кеттир дегенди бир да редакция кылбай баардыгы жазды да. Качан оңолобуз биз? Качан оңолобуз биз? Мына бир нерсе жазалып атса, ушул колдогондун ордуна бир мындай азаматсыңар, аракет кылып атасыңар. Не болсо да аракет кылынып атат да. Кандай болгонун бир Кудай билет. Бирок аракет жазалып атат, тартылып атат, ушундай нерсе чогулуп атат. Ар тараптан чогулган адамдар, ар муундан чогулган жаштар да бар, улуу муундагы адамдар, байкелер бар. Шунча адамдар чогулуп анан мынтет да. Мен соц тармактарга аябай кызыгып кечээ күнү баарына жооп бердим. 100дөн ашык сообщенияга жооп бердим өзүмдүн Instagram баракчамда. Мен айттым, даже сүрөттөр менен, видеолор менен чыгардык да. Ошону эртеси эле чын-чынга келгенде, ооба биз ал жерде тартканбыз. Съемочный процессте тамактанган моменттер болду, андай немелер болду. Биз баарын бир жерге жыйнап, анан караңгы кирип кетип эле грузовигибиз келбей калып, анан эртеси келип жүктөп кеткен эртеси биз сүрөттөр менен, видеолор менен чыгарсак, соц тармактагы биздин ошо Кыргызстандык эле биздин жарандарыбыз жазып атат. Башка эле жерди сүрөтүн бизге чыгарып көрсөтүп атат депчи. Күлкүм келет ал нерсеге. Кандай болсо дагы бул биз үчүн баягы черный пиар, тоже пиар болду. Балким бул кино тартылып атканын билбегендер мусор таштап кетти, ким таштап кетти, эмне таштап кетти, кино тартылып атты деп кино жөнүндө дагы жакшы маалымат болду. Эмнеси болсо да баарыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Сиздер туура эмес ойлоп калдыңыздар, ал үчүн кечирим сурайбыз. Бирок азыр барып ишенбесеңиздер, барып ошол жерге барып эс алып келиңиздер. Аба ырайы өтө сонун, керемет сонун жер. Азыр таптаза. Чоң рахмат Нурлан мырза. Ийгилик каалайбыз. Фильм эң мыкты деңгээлде тартылып атыптыр. Өзүбүз ынандык. Буюрса премьерадан жолугалы. Буюрса.